Кандай? Жакшы, жакшы. Жакшы болсо эле болду ошондо. Сиздерге рахмат. Ушунчалык кыйынчылыкка карабай, эмгек акынын аздыгына карабай, ушу өмүр бою ушул кесипте иштеп келатканыңыздарга терең ыраазычылыкпыз билдиребиз. Эске алып, анан ушу мугалимдер менен силерге мына ушу апрелден баштап, билесиздер, эмгек акыны көбөйтүп берип атабыз, кошуп берип атабыз үстүнө. Рахмат чоң. Рахмат сизге. Күзгө жуук барып, кийинки жылы дагы кошуп беребиз. Мурдатан эле кылсак болот эле, бирок эң көп армия бул ушу мугалимдер менен врачтар да өзү. Анан бюджетке дагы дароо эле баягы мындай бир сезиле түшөт да, сезиле түшөт. Кичине эле зарплата көтөрсөң, миллиарддаган, жүздөгөн миллиард сомдор кетип, ошо менен мына 4-5 жыл болуп кетти ушу силердикин жакшы көтөрө албай келдик. Кайсы жылы эле, 22-жылы көтөрүп бердик беле? 22-жылы бир көтөрүп бергенбиз, мына эми 26-жылы. Кудай буюрса, дагы көтөрөбүз, көтөрүп беребиз. Эң негизгиси, силер жакшы, мындай бир чын ак ниетиңиздер менен иштеп берсеңиздер болот. Кириңиздер. Автоматически текшерип, сары зоналар, бул жактан справка 083, 086, кызыл зоналар капельница алыш үчүн, бири бирин алмаштырбаш үчүн. Бул жактагы анализдер алынат, бул жакта кан анализ, биохимия анализдери, почка анализ, печень, сахар анализ, холестериндерди ошол үч аппарат менен текшеришет. Рентген, томографиялар. Абламында колдонгонго эме кылган экенсиз. Кандай сонун! Оңой киресиз. Саламатсыз. Келесиз. Борбордо өзүнүн КТсин орноштурабыз. Бейтап башка жака барбай эле ушул жерде диагноз алып, жакка чыгат. Өз үчүн, карасы үчүн аябай жакшы болот. Качествосы жакшы. Сол жакта кийинки эшикте справка. Саламатсыз. Бул аппараттын ичине кирет. Бул флюорография. Флюорография өткөн тартат. Тиги разницасы, бунун дозасы аз дагы, жылдык контроль өтөт. Ушуну менен текшерип, справка берип берет. Детский терапевт. Алардын кабинеттери. Эгер лечение жазып бере турган болсо, ушул жерден лечение жазып туруп, үйүнө жибере берет. Саламатсыңар. Кандайсыңар? Ишиңер жеңилдик болсун. УЗИ экен да, э? Бөйрөк, боор. Сосуддарды, боорлорду баарын тарта берет. Каяктык аппарат? Аппарат Кытай. Бул аппарат болсо фиброскан. Бул Акыркы үлгүдөгүбү могу? Ооба, булар акыркы жаңы чыккан да. Фиброскан боорунда проблема бар болгондорду, цирроздун канча даражасы, кесепети кандай. Ошону чыгарып коет уже. Ошо менен. Степень фиброза. Боордун ичинде май канча процент май басканында көрүнүп Аны турат. бул көрсөтөт. А, муну бул көрсөтөт. Ооба. Бул болсо канча процент жарабай калган участок фиброздор бар. Ошону бул көрсөтөт. Ишиңиздерге ийгилик каалайм. Өлкөбүздө тынччылык болсун, ар бириңиздердин үйүңүздөрдө бейпилчилик, токчулук, молчулук болсун. Тынччылык болсун. Рахмат.